Ата ошол кирпич турган үй Мелис Мырзахматовдуку. Ошого чейин бузду. Садыр Нуркожоевичке, Камчыбек Кыдыршаевичке, Зулушевка мисалы бизде ушундай беспредел жашоо башталды. Жер ушул жол Мырзахматовго керек экен ушул жол. Ушул жерде салган, Жаныш Бакиевке салган үйү бар. Мен өзүмчө ойлоп атам, ошол жерге жол ач. Бирок мен бир айдан бери укугубуз тебеленип, биздин кайрылуубуз жетпей аткандан кийин мен бул Кыргызстанда закон жок, Кыргызстандан чыгып кетиш керек деген чечимге келдим. Саламатсыздарбы, Т-медиа баракчасынын көрөрмандары. Бизге Ош шаарынын тургуну Бегайым аттуу жаран өзүнүн жеңил типтен курулган имаратын Мелис Мырзахматовдун иниси бузуп кеткендигин айтып бизге байланышкан. Азыр жерине келгенибизде өзүңүздөр көрүп тургандай имаратты бүтүндөй талкалап барсын чачып кетип калышканын көрүп отурабыз. Бул жерге Бегайым аттуу жарандын айтымында архитектура Ош шаардык шаар куруу жана архитектура башкармалыгынан 2 ирет тех условия менен документ алганын айтып отурат. Бул жакты эч бир сот аткаруучулар, күч түзүмдөрү келип бузган эмес. Ошол Мелис Мырзахматовдун иниси Нурлан аттуу жаран келип бузгандыгын айтып атат. Азыр ушул эле Акбура дарыясын карасак, бузулган имараттардан ар кандай таштандылар Акбура дарыясына түшүп, суунун булгангандыгын дагы көрүп отурабыз. Бул жактан дагы көрсөтүп коеюн азыр сиздерге. Мынакей Акбура дарыясында ар кандай ушундай таштандылар толуп калган. Азыр бул жактан дагы карап көрөлү. Азыр ошол Нурлан аттуу жаран Мелис, тагыраак айтканда Мелис Мырзахматовдун иниси деп аткан киши боюнча дагы бул эженин өзүнүн дагы чындыгын угуп көрөлү. Бул жакка каяктан документ алган, кантип алган, эмнеге алар бузуп кетишти, кандай кызыкчылыктары бар, ушул суроолорго азыр жооп алабыз. Азыр жеңил типтен курулган имараттын ичинде баласынын септери бар экендигин дагы айтууда. Мына өзүңүздөр көргөндөй бул жакта продукталары, кийим-кечек, бул ошол бизге кайрылган Бегайым деген эженин үйү. Бул жерде кичинекей көпүрө болгон. Ушул көпүрөдөн өтө албаш үчүн биринчи көпүрөнү бузуп, андан кийин бул имаратты бузушкан. Жүрүңүз, септирак чыгып алалы. Берирээк келип аласыз, бул жака туруп алсаңыз. Мени карай айтып бересиз. Бул сиздин имаратыңызды ким бузуп кетти, качан бузуп кетти, ошол боюнча айтсаңыз баштан. Саламатсыздарбы? Катуураак сүйлөйсүз. Саламатсыздарбы? Калай калк, эл журт. Ушул Кыргызстандын жараны катары кайрылгым келип атат. Кыргыз элине Садыр Нуркожоевичке, Камчыбек Кыдыршаевичке, Зулушевка мисалы бизде ушундай беспредел жашоо башталды. Жолдошум экөөбүз өмүр бою биз элге кызмат кылган ак калачан адамдар болгонбуз. Ушул окуя 24 ноябрда башталды. Анан келип эле ушул жерден мурунку мэрибиз Мелис Мырзахматов ушул татандын территориясы ага карайт экен, эски шыл комбинат. 5,5 гектар.
Анан бул киши алгандан кийин биз бул жерде өзүбүздүн тушубузду водный хозяйстводан алганбыз, эме техусловия менен. Аны даже биз ушул жерде реконструкция кылып, биз 50-жылы салынган үйлөр, бул жердеги үйлөрчү. Анан реконструкция кылып, биз ошол жерде бир этаж үй бар болчу, ошону 2 этаж кылып, жаңылап, анан ошол жерге барганда архитектурадан чийдиргенбиз 88 квадрат метрге. Анан ошол жерге легкий конструкция кылганбыз. Ал техусловияда жазылган. Укрепление. Анан кийин ошо очистка каналов. Андан кийин ошол жерде благоустройство деп жазылган. Анан бул жерде сиздер кирпич көрүп атасыздар. Бул кирпичтин аркасында мазут болгон, отход. Целый ушул шоу комбинатынын отходу алында менде өзү сөз эмелери бар, снимоктары. Ошол мазут чоң анандай блоктор менен тартсаңыз болот. Ошол блок менен аркамда турган, мазуттун тиреп турган блок болгон. Ал блок бизге мындай сууга мындай түшүп кетпеш үчүн биз аны кирпич менен тирегенбиз. Аны деле биз тирөөч катары иштеткенбиз. Бирок муну биз кайрылып 24 ноябрда городдун прокуратурасына кайрылганбыз. Ал жерде зам прокурор Абдрашид деген бар болчу. Жүжүров Өмүрбек деген бар экен, Эмил деген. Бул балдар кабыл алган биздин эмебиздичи. Бирок ушул күнгө чейин биз ал кайрылуубузга 19 житель жазып, ушуга бизге бир эметип бериңиз десек, адан биз жооп ала алган жокпуз ушул күнгө чейинчи. Ошол эле күнү биз водный хозяйствого бергенбиз. Предписание берип, пока ушуну токтотуп туруңуз депчи. Ушул эгер ушул кишиге ушул таандык болгон болсо, водный хозяйстводан эгер ушул жерди бошотуп бергиле десе, бермекпиз деп биз жакшы эле беседага бардык. Соттун чечими жок. Жок эле. Соттун чечими жок эле. 26 октябрь, ноябрь күнү мага чейинки 2 кошунамды бузду. Андан кийин менден кийинки катар ошол кирпич турган үй Мелис Мырзахматовдуку ошого чейин бузду. Андан биз дагы аны билген жокпуз. 1 айдан бери ушул жерде, 1 жылдан бери ушул жерде цистерна булар алынып атты. Бул жерде химикаттар болгон. Анан бул жерде билбем, каяк болот, охрана природа же каяк болот билбем, караш керек эле да. Ушул жерде бузардын алдында уруксат бериш керек болчу. Ушул жерде отход, химический отход, ушул жерде ушундай бузуп, ушундай чапчып ийсе болобу дегенчи. Ушул мен турган жер, ушул жерден бул жагы водный хозяйство карайт. Ошол оногу зданияга чейин водный хозяйство карайт экен. Ошол зданиядан нары гана ээлик кылат деп мен уктум. Андан кийин мен жакшы эле айттым. Эгер дедим, эгер ушул жерде сен гүлдөтөм, жакшы кылам, ошону укрепление кылам десең, биз берели, бирок мыйзам чегинде дедик. Андан кийин айтты, уялбайсыңарбы деди. Чындап эле. Бети жубагандар андан кийин бизди жакшы эле абзывайт этти. Менин жеримде турасыңар деди. Мен билбейм, мен эгер ал киши ошондой өзүнүн хан бий эсептесе, биз деле мындай жөн эле Кыргызстандын жараны катары биз деле өзүбүздү укугубуз бар деп эсептегенбиз. Но бирок мен 1 айдан бери укугубуз тебеленип, биздин кайрылуубуз жетпей аткандан кийин мен бул Кыргызстанда закон жок, Кыргызстандан чыгып кетиш керек деген чечимге келдим. Ошол эле мен эч жерден эч кандай водный хозяйстводан гана бир кагаз алдым. Ушул жерде сиздер расширениега берип атасыздарбы, бошотушубуз керекпи дегенде, жок, пока бизге алар кайрыла элек, пока туруп турасыңар деди. Азыр эгер водный хозяйство элик кылган жерге эгер Мелис Мырзахматов элик кылып аткан болсо, бизге кагаздап келип туруп анан бузуш керек болчу. Бул жерде эч нерсе көрсөткөн жок сиздерге. Жок. Болгону гана ошол гор кеңеште депутат Нурлан Мырзахматов, бирок Ахмедов болуп алыптыр. Ал жерде анын өзүнүн бир карындашы. Ошол киши өзү келген, депутат ушул жерге өзү келген. Өзү келген. Өзү келип, ошол баягы Кутман деген, Исаев Кутман деген бар. Ал бала ушул жерде мен келгенде 25 ноябрда келген. Биз 24-түндө жазып прокуратурага бергенбиз, Исаевка бергенбиз. Ал келип, ошол Салкынбек деген анында юристи барбы, алар келип калган экен. Мен канализация 3 айдан бери агып аткан. Ошону көрсөтүп, аны дагы айттым. Ошондо ошол жерде туруп, мен мындайынан келип, бул жактан мосттон өтүп бияка бардым да, иши кылып жеттим. Ошол жерге барганымда предписание беребиз, токтотуп турат деген.
ал бала да предписание берген жок, ушуну териштирилсин, иш токтоп турсун деп бизге берген жок да. Бирок анын ошо гор кеңештин депутаты Нурлан Мырзахматов, эми Ахмедов болуп калыптыр, алар фамилияларын. Ал мага эмеси күнү келди, ошол 20-сы күнү келип эле, 20-сы жаздырыптыр, ноябрда, 21-и келди дагы, ушул үйүмдүн тушуна келип, бузам дегенде мен үйдөн иштен келип калдым. Өзүбүз биз медиктербиз, 1,5 айдан бери ишибиз солгундап жүрөбүз да. Сиздерге мындай бир документ көрсөтө алдыбы мынанын негизинде деп? Предписание, ошол Исаев Кутман берген предписание менен келди. Ошол Исаев эмнеге 3000 штраф салганын, ошол же канализацияны агып атканынабы, же укрепление кылбагангабы, биз мага түшүнүксүз болду. Бирок ошол Нурик деп коет, Нурик мага көрсөттү, мен тартып алдым. Бирок ал жерде снос деген нерсе жок экен. Бирок мен деди, мен адвокатым да жанымда бар болчу, мен законуңу урубойн ойм деди. Ошол гор кеңештин депутатынын айткан Нуриктин сөзү ушул. Рас ошондой болуп атса, биз анда кимге баш ийип, ким менен жашайбыз, же Кыргызстандан чыгып кетишибиз керекпи? Калай калк биздин эмебиз эметпейби дейм да, укугубуз корголбойбу? ГОВДга бардык, көрсөтмө койдук, бердик. ГОВДнын отпечатана деген кагазынан кийин дагы бузуп кетип атат, ошон үчүн. Угрозалар болуп атат. Ошол мен эмеге кирип чыкканда да мен аркадан эми эч кимге айтпайын дедим эле, аркадан эч кимге айткан эмесмин. ГОВДдан чыккандан кийин эменин астында мени мындай уруп кетти машинечи. 2 неделя мурун суббота. Мен ошол Алишев Акыл дегенге кирип чыктым, анан түштөн кийин алып келишим керек болгон показания. Бирок мен ошол жерде остановкада Атабекке барып сүрөт чыгарганга чейин барганымда мени мынандайын аркасынан берип туруп, мен уруп мындай жаткызып кетти, эми мындай аркага берип туруп элечи. Бирок мен аны менен байланыштырган жокмун. Но бирок мен өзүмчө ушундай ойлонуп атам да, мындай кылыпчы. Ушундай ар бир жолго барабы бул киши депчи. Мен мисалы ушундай эл башкарган, эл деп жүргөн деп айтып ойлонуп жүргөнмүн. Бирок мен ал кишиден суранганмын. Эгер сага ушул жер керек болсо, беседа кылдык. Волонтериңиз, Ошону 1-январга чейин коюп бер деп сурандым. Мына жерде 60-70 жыл жашаган немкаларым бар, орустар бар. Иди свою Россию, андай мындай деп обзывать этти аларды. Анан кийин биз уже мындай караганда, угроза конкретно болду. Сен деди, силер деди ушул жерди бербесеңер деди, мен мына суунун боюнда деди, үйүңөрдүн дагы 6 метр үйүңөрдү снос кылдырам деди. И ошол эле сөз бизде прокуратура тараптан да айтылды. Сиз эгер ушул жерди бербесеңиз, ошол үйдүн ошол наркы беттеги өзүңүздүн 5 метр жериңизди дагы снос кылдырат деп. Андан көрө деди тил табышып, жөн эле бир эмеге келип бериңиз деди. Андан кийин ошол кошуналарыбыз эле бардыгы мисалы бардыгы коркуп эле сразу эле туруп берип мындай буздурду. Анан мен айттым, бирок мен дедим, Мелис Мырзахматовду айттым. Мен мал жерде клиникага алынган медоборудование бар дедим. Анан мен өзүм 3,5 сотукта жашайм. Чоң балам менен жашайм. Ал дагы семейни 2 бала менен менин дедим. Эгер сага ушул жер ушунчалык керек болуп аткан болсо, 1-мартка чейин коюп берчи дедим. Мен себеби буларды бир жерге алып чыгып кетишим керек депчи. Ошол жерде эле мен клиниканын айда бул жерди бошотуп бергени макул болгонсуз, мыйзамдын негизинде. Эми мен мыйзамдын негизинде эгер мага снос деп соттун чечими келсе, мен бошотуп бермекмин да. Мен эмнеге законго баш ийбешим керек? Мен баш ийишим, бирок мага муну водный хозяйство айтыш керек да. Мынаны бегайым, бошотуп кой, муну биз уже башка ишке иштетебиз, же парковый зона кылабыз. Сен мага ушул жакты бошотуп бер деп мага сурок берип, законный түрдө мага кайрылсам мен бермекмин, бирок мелис эмес. Но бирок андай деди, мындай деди, эмеңизди деди, мостуңуз калат деди, 100 квадрат метр берем деди. Бирок аны дагы айттым, биздин дедим, ушул жерде дедим, биз ушул жерде күсөп келип, иштен чарчаганда ушул жерде келип дем алабыз дедим. Ушул жерди бизге өзүбүзгө эле калтырып койчу деп 1 ай жалдырадык. Сурандык. Только тизелеген жокпуз Мелис Мырзахматовго. Ошол эле өзүн хан, бий, ушул Кыргызстанды өзү гана чече тургандай кылып, чечип ушундай кылып, биз ушундай кылып талкалап салдык.
Азыр бул имараттын ичинде эмне буюмдарыңыз бар эле? Чыгымыңыз канча болду, ошону да айтсаңыз. Чыгымым мына эсептелип атат, көрүп атасыз. Мен бул жерде азыр мен өзү балдар билет айтып эле жүргөнмүн. Бул жерде ошол клиникага биз жаңы куруп аткан клиниканын ангиографтын датчиктери бар болчу. Ал ангиографты запуск кыла элек болчубуз. Аны да жазып атам. Мен айткам, бар. Мен балдарым чыгарат дегенде жок, мен өзүм врач балдарым менен алып кетем дедим. Андан кийин эме дедим. Анан мен балам Жалал Абадта көчүп келип буюм тайымдары бар болчу. Анан кызымын септери бар болчу. Мен ошол башка жерде эмем жайым жок үчүн ошондой болду да. Анан эгер мен беседка курсам бул жерде мен неберемди дагы жетелегенге жайым жок экен деп мен ушундай кылдым да. Анан эми бул жерде жакшы эле угроза болду да. 5 метр азыр эми деди, кечеги жакындагы дагы угроза. Ушул мына жерде 5 метр жерде деди. Дагы мен снос кылдырам деди. Бул жагы эмес деди, эми уже наркы бетиңе өтөм деди. Ал жактан да 5 метрди алам деди. Бирок бул жерде 60-50 жылы курулган үй. Мен бул үйдө реконструкция кылганмын, всего лишь 1 этаж, времянка, банясы, туалети менен бар болчу. Аны мен ошону архитектурадан 2014-жылы 2008 сатып алгам. 14-жылы мен архитектурадан разрешение алып туруп мен эметкенмин, буларды курдурганбыз. Себеби эски үйдүн ордун эле биз жаңылаганбыз. Себеби курулушка уруксат алгансыз. Эми биз ошол бар эле курулушту жаңылап койдук. Эми өзүнүн эми мыйзам чеги бар экен, бирок биз ошол эски үйдү бизге чейинки 50-60-жылкы курулган үйдү биз жөн эле реконструкция кылып жаңылап 1 этажды 2 этаж эле кылып койгонбуз. Болгону мен ошол ак бурага кетип аткан банянын, туалеттин суулары мен жок кылып салып койгом ошол эле. Бул жерде эже жеңил типтен конструкциядан имарат курууга дагы уруксат алгансыз, а? Эми мега ошол техусловия ошого берилет экен да. Легкий конструкция деп. Эми ошол жерде мынандай да техусловиянын копиясын берем. Эме деп жазылган. Укрепление, благоустройство, озеленение деп берилген. Эми ошол жердечи. А мен муну мисалы мен муну кылган себеби мен айтып атам, муну блоктор аркасында мазут отход болгон, ошол буяка кыйга мынтип эметкен үчүн биз ошон үчүн мына крепление мен ашаткан акчам деле жок бу жердечи. Суунун буягын мындай эметкенге. Түшүнүктүү. Азыр болжолдуу чыгымыңызды айтып кое аласызбы? Эсептеп мындай. Эми азыр ангиографтын датчиктери деле кымбат. Алар долларга эле келет. Анан мен бул жерде эми азыр айтып атат, ким ошол жака деди эметет эле депчи. Сеп коет эле бир. Мен жакшынакай эле сөрү болчу. Ошо таптаза эле. Анан ушул жерде ушул газ эми чыгымдарым азыр эми эсептеп атабыз. Мына биздин обувтар ушул кышкы кийим, эми кышкы өтүн аларыбыз ушул жерде болчу. Анан кийин эмелерим клиникага алган продукталарым ушул жерде болчу. Канча деп атасыз эми? Канча чыгымга учурадыңыз? Эми чыгым азыр эсептеп чыгам да азыр. Азыр так айта албайсыз, а? Так айта албайм, эсепте. Эми азыр ар бирин описание кылдырып атабыз да, мына бул жерде мисалы мен ушул мына кызым алган ошол мына сепке алган Кастро Рондель фирманын сеп эмелери болчу ушулар. Анан мына чемодандардын ичинде полностью обувтар болчу. Анан булар бүт эле мен мындай клиникага иштете турган бумажный полотенце возле кабинетке. Ушулар болчу, ушулар ким коет? Мына менин сандыгым болчу. Арчадан жасалган сандыктарым талкаланыптыр. Ошол мунун ичинде ошол септери болчу, мына эмелери. Мына ушулар мына ичинде жок. Ушулар мисалы мантышницалар болчу мыналар. Мына эми бул бүт эле биздин эмелерибиз ушул болчу. Мына кастрюльдарыбыз ошо мен кызым алган септерим дегендерим айтып атам да. Мына азыр ким ушул жерге коят деп атышат. Азыр ошол өзүнүн ошол көр кеңеште депутат Роза деген кыргындашы каргап айтып атат, ким ушул жерге коет экен ушундай деп. Эми биз ал жер жакшынакай таза жер болгон үчүн биз койгонбуз ушундай. Мынандай найс кукер деп эми мисалы мына кызыма мынандай казандарды алган болчумун. Мындай наборлор болчу ушуларчы. Мына ошол анан эми мен билбейм мен кандай кылышым керек. Мына ошол Рондель фирма ушул менен
мына эми биздин өзүбүздүн баягындай Новосибирскте врач балам бар, кардиолог хирург. Ошону быйыл ошо үйлөйбүз деп чогулткан эмелерибиз болчу. Эми мындай эми Кудай өзү кечирсин, бирок эми ушундай жакшылык санап туруп бирденкелерди сактаганбыз. Биз бул жерде мындай мусоркана деген эмеспиз. Биздин ушундай эле жакшына эле эметилген жайыбыз болчу. Өзүңүздү толук аты жөнүңүздү айтып коесак бул жакка эже. Мына ушул мен азыр ошол айтып атпайбы, ким коет ошол жерге депчи. Мына ушундай болуп жатат ушулар. Мына ушундай кылып баары жокту. Мына жерде сахарларым бар болчу. Эмелер бүт ана чачылып жатат. Моющий Ариэль эмелер, ана ундар, майлар агып кетти. Мына жерди тартсаңыз болот. Ушул жерди ушундай кылып тартып салдым. Азыр Акбура дарыясына дагы бир канча таштандылар агып кеткенин айтып атат. Бул жактан көрсөңүздөр болот. Мына ушундай кылып эле 15 мүнөттө 2 булдозор келип, ушундай эле талкалап кетти. Ушундай мына. Ушул жерде апам даже ушул жерде келиним экөөнү даже 2 булдозор менен мындай кылып алып кетем дептир. Билбейм, бул мен билбейм. Эгер өкмөткө баш ийбесе Кудайдан коркор, бул Мелис Мырзахматов дегенчи. Түшүнүктүү. Өзүңүздү мына жерде укрепление алып жүргөн да, мына көрдүңүз, бар жок ал жака агып кетти, караңыз. Ошол майлар акты, бар жогу моющий средстволор, ана көрдүңүзбү, ана башында турат, ана жерде такалып моющий средстволор ал жерде. Бул жака өзүңүздүн толук аты жөнүңүздү айтып коесуз, а? Эми мен Омурзакова Бегайым Токтоболотовна. Ошо Ош шаарынын тургунумун. Алайдын кызымын. Ушул эл катары эле ушул элге кызмат кылган медиктербиз. Жолдошум экөөбүз Камчы Исабаев Камчыбек Исламович. Ушул кардиологияга ушул түштүк боюнча жакшы эле салым кошту деп айтсам болот. Анын жанында түндөп күндөп ушул кардиологияга салым кошконго аракет кылып, ушул городдо кардиология ачканга, Ош Кардия, Кардия Азия, Нур, Бишкектеги Бикард, ушул мына учениктерди чыгарды жакшы эле. Биздей адамдарды коргой албасаңар, Садыр Нуркожоевич, Камчыбек Кыдыршаевич, бизди коргой албасаңыздар, кимди коргойсуздар? Ушу ковидте да биринчилерден болуп биз иштеп бердик эле. Клиника Ошто ушу ковидкечи. Мен уже эгер медиктерди ушул укук коргоо органдары эмете албасаңыздар, биз анда кандай кылабыз билбейм, кимге кайрылабыз. Кечки ушуну сөз кылып атканда мен бүт эмелерге, журналисттерге кайрылсак эч ким салган жок, келген жок. Билбейм мен. Ушунчалык Мелистин Мырзахматовдун власти күчтүүбү, же анын үстүндө коргоочусу күчтүүбү? Мен бир гана Кудайдан коркомун, анан бир чындыкты гана тилеймин. Ушул чын жүрөк эл деп жүргөн адамдар болсо жардам берип ушуну жакшы териштирип коюңуздар. Ушул жерде средний население жашайт, андай эле бай манаптар жашабайт. Ошол адамдарды 3 күндө барын ушул Мырзахматовго керек экен ушул жол. Ушол жерде салган, Жаныш Бакиевке салган үйү бар. Мен өзүмчө ойлоп атам, ошол жерге жол ачат депчи. Себеби ошол анан времянканда бузат деп уктум да. Ушул жерден ушундайына жол ачып, ошол үйгө жол ачып атат да. Азыр бизге окшогон бейбечараны какшатып жол ачып андай кылбаш керек да. Түшүнүктүү. Рахмат эже.